Камри, тридцатка, 2002-жылы чыккан, коробка автомат, үч объем, 6000 доллар. 0511 25 11. Бул Toyota Camry'нин ич салону моундай. Салам алейкум, байке. Буну маалымат кагазына 6000 доллар деп жазыпсыз, канчага бересиз? Сүйлөшөбүз, түшүп берем жакшы эле. 100 доллар? 100 эмес, мындай андан жакшы эле түшүп. 200-300 доллар. Нал болсо 5,5. Нал болсо 5,5га берет экен. Мынакей, достор, жаккан болсо, Камринин күйөрмандары, нал болсо чала бергиле. Моундай Honda Stream, туугандар, жаңы кузов экен. Бул Honda Streamдин чыккан жылы 2006, 1.8 объем, коробка автомат, 6000 доллар сурап атыптыр. 0773 12 06. Бул Honda Stream ачык экен, жабык экен. Салону моундай, арты болсо моундай. Honda Inspire'ды тартып коеюнчу. Кара Honda Inspire, сураган акчасы 6400 доллар, чыккан жылы 2005, объему үч. 779 39 78 80. Honda Inspire салону темный, сырткы цветине окшоп ичи дагы темный экен. Бул Honda Inspire'дын арты моундай, достор. Альфардтын фанаттары, Альфардтын күйөрмандары, сиздерге моундай Альфард, 2003-жылы чыккан, 10 000 доллар сурап атыптыр, автомат, газ, бензин, үч куб. 504 12 12 82. Бул Toyota Альфардтын салону мындай, достор, серый. Toyota Альфардтын арты болсо моундай, достор. Ал артына артык өтө албайм, ушул жерден көрсөтөм. Honda Edix, Honda Edix моундай. Honda Edix, 2004-жылы чыккан, 6400 доллар. 555 94 56 44. Автомат коробка, албетте. 7,9 расход. Бул Honda Edixтин салону моундай, аябай кенен. Здравствуйте, добрый день. Там написано 6400, да? За сколько отдать? Ну, 6200 отдадим. 6200 отдадим. 200 доллар түшүп атат, туугандар. Если понравится, за то, что понравилось, вот чуть-чуть еще уступим. Ага, эгерде жаккан болсо дейт, дагы түшүрүп берем дейт, туугандар. Здесь я не говорю о идеальном, потому что Всевышний идеальный. Ага. Я говорю в очень хорошем состоянии. Бир дагы кымтыгы жок дейт, баардыгы таптаза дейт, туугандар. Жаккандар болсо чала бергиле. Я говорю, еще такую найдите Мынакей, по достор, базару, хозяин она но ачып, капотун ачып да көрсөтүп атат. Жалтырайт капоту, аябай таза дейт. Мындай машина стоит. таппайсыңар Снизу дейт. тоже снимем. Моундай Субаруну да тартып коеюнчу, туугандар. Subaru Legacy B4, оригинал, пробег канча экенин жазбаптыр. 2001-жылы чыккан, объем эки, 2800 доллар. Байланыш номери 0550 74 75 75. Коробка, албетте, автомат. Мынакей Subaru Legacy. Honda Stream, туугандар, 3500 доллар баасы, 1.7 объем. Байланыш номери моундай. Бул Honda Streamдин ичи моундай. Артынан болсо моундай. Моундай Toyota Spacio, туугандар, 2003-жылы чыккан, 1.5 объем, 5300 доллар сурап атыптыр, коробка автомат. 501 11 00 10. Бул Toyota Spacionun ичи, салон светлый бежевый. Салам алейкум, байке. Бул Toyota Spacionу канчага бересиз? 5100гө берем. 5100гө берет экен, туугандар. Мынакей, туугандар, Toyota Crown. Toyota Crownдун фанаттары, күйөрмандары, сиздерге эки Toyota Crown. Бул Toyota Crownдун азыр маалыматтарын сиздерге көрсөтүп беребиз. 2004 жылы чыккан, объем 3, 7800 доллар. 709 19 61 62 чалып биле бересиздер. Бул Toyota Crownдун артынан моундай. Жанындагы эле Toyota Crownдун маалыматтарын азыр өтөбүз. 8300 доллар сурап атыптыр, туугандар. Байланыш номери 702 48 30 30. 2005 жылы чыккан, объем 3, автомат. Бул Toyota Crownдун салону серый, светлый, чистый. Салам алейкум, байке. Бул Toyota Crownдун баасын канчага дейсиң? 8300 доллар деп жазыпсыз. Канчага бересиз? 700 берем реально. 7700гө реальный берип саласыз. 500 доллар түшүп саласызбы? Ай. Дагы түшпөйсүзбү? Жок. Мынакей, туугандар. Канча бересиңер? Toyota Crown'дун күйөрмандары, канча бересиздер дейт хозяин. 500 доллар нак түштү. 600 долларга түштүм да. 600 долларга түшүптүр. Дагы сүйлөшөбүз, а, если чо. Реально. Реальный клиенттерге дагы сүйлөшөбүз, дагы түшүп беребиз дейт. Мынакей, Toyota Crown. Toyota Ipsum, туугандар, 2002 жылы чыккан, 2.4 объем. Коробка автомат, 5500 доллар сурап атыптыр. 709 63 64 66 байланыш номери. Бул Toyota Ipsum'дун салону светлый, бежевый, таза. Ал эми артынан болсо мындай, туугандар. Мындай Mazda Demio, туугандар. Бул Mazda Demio'нун чыккан жылы 2004, коробка автомат, 3400 доллар, 705 800 900 номерге чала бересиздер. Бул Mazda Demio'нун салону светлый. Здравствуйте. Так, там написано 3400 долларов, да? Как отдать? Как отдашь? 3200. 3200 отдаем. Ага, спасибо, всего доброго, хорошей торговли. Toyota Camry 30-канын фанаттары, күйөрмандары, мынауында силерге дагы бир Camry 30-ка, 2002 жылы чыккан. 2.4 объему менен 7000 доллар, 779 89 12 12. Бул Toyota Camry 30-канын ичи светлый, бежевый. Салам алейкум, байке. 7000 доллар деп жазылып турат. Канчага бересиз? 6-7ге беребиз. 6-7ге берип салам дейт хозяин. Жаккандарга чалгыла. Сурагыла, балким дагы түшүрүп берер. Базар го эми. Базарда соодалашып түшүрө бересиздер. Могул жерде, туугандар, Toyota Allion дейт. Биринчи жолу тартып атам. Мындай машина редкий окшойт. Бул Toyota Allion'дун чыккан жылы 2003. Коробка автомат, 6300 доллар, 0752 71 39. Бул Toyota Allion'дун салону моундай. Черный салон. Салон черный. Деревянный. Чехол, Коричневый. чехол кийгизилген. Чехол кийгизилген. 6300 доллар деп жазылып турат. Канчага бересиңер? 6300 доллар деп турат. 6-1 кылып берип беребиз. Реальный клиентке 6га бересиңерби? 6га берип беребиз реальный клиентке. Реальный клиентке 6га беребиз дейт. Туугандар, чалгыла, сүйлөшкүлө. Бул Toyota Allion'дун артындай моундай, бир кол минилген дейт. Ошол эле жигиттердин дагы бир машинасы бар экен, Toyota Ist, 2003 жылы чыккан, 1.3 объем, 4400 доллар деп жазылып турат, бирок 4-2ге берем дейт. 706 07 06 66 номерине чала бересиздер. Бул Toyota Ist'ин салону темный. Чалгыла, туугандар, түшүрүп берет окшойт. 4200 доллар, менимче, жакшы эле баа. Honda Stream, чыккан жылы 2001, объему 2. Коробка автомат. Сураган акчасы 3500 доллар. Телефон номери 0700 03 46 97. Артыңкы айнеги сынган окшойт, скотчтолуптур.